Көзү азиздерге арналган китепкананын директору Жумабай Исмаилов үчүн бүгүнкү күн өзгөчө болду. Анткени анын китепканасына залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын аудио версиясы да кошулду. Ал китепталары менен иш бөлмөсүнө кирип, дароо аны угууга киришти. Бетме-бет. Чыңгыз Айтматов. Кичинекей станциянын күңгүрт бүлбүлдөгөн жападан жалгыз фонарына. Көзү азиздер республикалык китепканасында Чыңгыз Айтматовдун бардык чыгармалары ал тургай жазуучу өзү окуган китептери да бар. Жумабай Исмаилов Айтматовдун чыгармаларынын көркөм окулган версиясын укканда ордуңдан жылгың келбейт дейт. Жазуучунун эмгектеринде камтылган баалуулуктардын аярлуу катмарга да жеткени кубандырат. Ал Айтматовдун аудио чыгармалар жыйнагын жакынкы күндөрү көзү азиздер коомуна тартаарын айтат. Чыңгыз Айтматовдун жалаң эле бизде эмес. Көпчүлүк дүйнөдө китепканаларында чыгармалары болуш керек. Бизде мындайча айтканда толугу менен бар деп айтсак жаңылышпайбыз. Анткени кыргыз тилинде жазылгандары, кыргыз тилинде, орус тилинде жазып, өзү жазган китептери өзүнүн эмеси боюнча и даже агишинин өзүнүн үнү менен окулган китептери бар да. Айтматовдун чыгармаларын аудиолоштуруу үчүн журналист Эрнис Кыязов бир жылга жакын эмгектенген. Ал китепти залкар жазуучунун туулган күнүнө чейин бүтүрүүнү мерчемдеп, көркөм окууга күнүнө 2 сааттан, дем алуу күндөрү эртеден кечке чейин убакыт бөлгөн. Муштумун түйүп дөбө жака кезеди. Чүрүшкөн сөөктү муштум дүрбүнүн көзүндө ойноктоду. Тапкан эрмегин журтта калгыр. Ылайым кыйрап калса экен ак кемең, өрттөнүп кетсе экен, чөгүп кетсе экен. Самур да кайнап чыкты. Кыргыз тилиндеги аудио китептердин аздыгы журналист Эрнис Кыязовду чыгармаларды аудиолоштурууга түрткөн. Ал Айтматовдун 10 томдугунун аудио версиясын социалдык тармактарга чыгарган. Чыгарманын баарына жеткиликтүү болгону айрыкча китеп сүйүүчүлөрүн кубандырууда. Орусча сайттарды карасаң, аудио книга деп Google'дан запрос кылсаң, толтура аудио книгалар чыгат, аудио китептер. А бизде саналуу гана да. Анан мен ойлодум, эми муну үчүн кимдир бирөөгө айтып деп анан кандай бир кагаз кубаздарды толтурбай эле бир жасап көрсөм кандай болот деп анан бул ушундай бир Айтматовдун жанагы 10 китеби өзүнчө бир китептери чыкпадыбы анан өзүмчө кыялданып шыктанып ушунун баарын аудиолоштурсам кандай жакшы болот эле деп ошол ой менен кээ бирки бир жакын саналаштар менен кеңешип Чыңгыз Айтматовдун жакындарынын айтымында жазуучу китептеринин электрондук вариантын чыгарууну кыялданар эле. Мынтип залкар инсандын тилеги орундалып, анын чыгармалары калктын бардык катмарына жеткиликтүү болду. 95-жылдары жылдары ушундай киши Бельгиядан келип калды. Ал кезде жаңы заманбап технологиялар өнүгүп атып, анан жанакы чөнтөк телефонду карап, өзүн ойнойтту да. Мен бир коркконум бар, бир жаңы кылымда китептер жок болуп, ушу баары китептердин баары электронный носительдерге которулат болуш керек деп бир өзүн ойун айтты эле, андан бери 20 жылдай өтүп кетти. Айтматовдун чыгармаларын аудиолоштурууга кеткен чыгымдарды толугу менен жеке ишкер Нурмухамед Миңбаев өз мойнуна алган. Ага 60-70 миң сомдун тегерегиндеги каражат кеткен. Меценат өлкөнүн маданият тармагы аксаганын айтып, ар бир жаран Айтматовдун китебин окуусу керек дейт. Ал көркөм чыгармаларды колдоо аркылуу жаштардын дүйнө таанымын байытууга салым кошо берерин билдирди. Эгер биз билим жагына жалпы жөнүнөн билим маданият жагына көңүл бөлбөй турган болсок, мынакей 30 жылдан бери биз азыр көңүл бөлбөй элебиз. Бөлгөндө эле киши жок, бөлгүсү деле келбей эле. Биз ушундай кежир анан тежик жаштарды пайдаланабыз да. Ошон үчүн билимге сөзсүз, маданиятка, каада салтка сөзсүз көңүл бөлүш керек болот. Качан сенин жаштарың билимдүү, илимдүү анан мындай жогорку деңгээлдеги маданияттуу жаштарды тарбияласак, анда ал өлкөнүн келечеги бар да. Чыңгыз Айтматовдун айрым чыгармаларын буга чейин Советбек Жумадылов, Жамал Сейдакматова, Арсен Өмүралиев, Тамара Алсейитова сыяктуу белгилүү инсандар окуган. Таайгүл Эрматова, Бакыт Кошалиев, 5-канал.